Буралган дөңгөлөктөр, кыймылга келген уналар, күйгөн жарыктар булардын бардыгы балдардын ойлоп табуусунан жаралган. Анткени бала эс тарткандан оюнчуктарды кураштырып ойногонго кызыгат. Өз алдынча үй куруп же бир нерсеге шыктуулугу анын талантынан байкалат. Алар жеке эле оюнчуктарды жазабастан илимге да кызыгып, радио түйүндөрүн иштете алышат. Радиого 2 батарейкалар керек. Өзү музыка чыккан жери. Бул жак менин үнүм. Мен сетилет, бул жактан каналдарга отурабыз. Алперен Зайырбеков Борборуздагы номер 13 мектептин 4-класстын окуучусу. Ал келечекте архитектор болгусу келет. Үй куруп же өз алдынча унааларды жасаганга кызыгат. Анткени ал сабактан кийинки бош убактысын текке кетирбей, STEM илимин өздөштүрүп жаткан учуру. Биз болсо ошону оңойлой жасайбыз. Кичинекейинден бери ойноп жүрөм. Биринчи кылганда робот жасаганбыз сүрөт. Биринчи орундан баштаганбыз, анан ойлорго өткөн. Бирок келечекте эмне болом деп кыялданасың? Архитектор болгум келет. Амина Уланова 5-класстын окуучусу. Ал физика илимине кызыгып, жарыктар кантип пайда болорун, аларга канткенде электр энергиясы келерин азыртадан изилдеп, ал бөбөгүнө түшүндүрүп, татаал кубулушту өздөштүрүп жатат. Эгер окуучу тетиктерди туура кураштырса, анда жарык күйүп, электр энергиясы келгенинен кабар берет дейт Амина. Бул мына могул немелерди ток менен чогуу кошсо, бул мына 8 деген цифраны жазып коет да. Же кээ бир немелерди алып турса, разный тамгаларды жасаса болот, же дагы 8ден дагы башка цифраларды жасаса болот. Батарейкада ток бар болот. Батарейка не заряженный болсо, ток бул жака келбейт да, 8 күйбөй калат. Ооба, бул мени иштетет. Электрик болгум келсе, ушундай немелерди неметип үйрөнсөң болот. Ток келиш үчүн бири-бирине кош керек да. Мен көп нерсени жасаганды үйрөндүм. Музыкальный радиоприемниктерди жасаса болот. Могул инструкциясын карап жасайт да көбүнчөсүндө. Бүгүнкү күндө технологияга кызыккан балдар үчүн Борборузда атайын робико окуу борборунун 5+20 иш алып барып келет. 2021-жылы ачылган иримде балдар 5 жаштан тартып 15 бөлүктөн турган окууда физика, математика, химия илимдерин өздөштүрүп, өз алдынча ойлоп табууга кызыгышат. Мунун пайдасы мектепте ойлоп табуучулук, балдар баягы мектепте окуп аткан программасын физика, химия дегендерди түшүндүрүп, практический түрдө бул жерден сабак ала алышат да, эмнеге окуп атканын маанисин түшүнүшөт, жашоодо ойлоп табуучулук, бир нерселерге критикалык ой жүгүртүү сыяктуу жөндөмдөрүн өзгөртө турган негизи эле STEM методикасы боюнча окутуу министрликте да айтылып атат. Мектептерге STEM боюнча окутуу киргизилүүгө. Башка өлкөлөрдө дагы өнүккөн өлкөлөрдө STEM менен окутулуп, жашоого колдонулуп келген өлкөлөрдүн өзгөрүүлөрү, технологиялары билинип турат. Бизде болсо жаңы STEM киргизилип атат. Балдар негизи эле келип бир баштаган окуучу таштайт деп мете албайбыз, аябай кызыктуу. Бир 3 жылга чейин өтө турган программа бар. Азыр Кыргызстан боюнча да региондорго берип атабыз. Жакында эле ошо Нарын, Ат башы жактар алышты. Ошого окшогон мектептер менен дагы кызматташуу болуп атат. Робототехниканы өздөштүргөн балдар үчүн оюнчуктардын тетиктери ар түрдүү. Алар түстөрүнө жараша бөлүнүп, жөн эле кураштырып койбостон өз алдынча бир нерселерди жасагонго умтулушат. Эгер даяр боло турган болсо, балдар анын жазаларын билбей калышат. Мен өзүм бала кезде робот жасаганга кызыгып, тетиктерди кураштырып, топтоштуруп жүрүп, бир топ сынактарда өзүмдүн жасаган эмгектеримди көрсөткөм. Азыр окуу борборуна келип, окуучуларга кандай жазуу жолдорун үйрөтүп келем. Ар бир тетиктерди туура кураштырып, балдар кызыкса, алардын сезимин өстүрүүгө жардам берет. Биринчиден балдар сабакка болгон кызыгуусу артып, математикада эсеп чыгарууга пайдалуу. Ар бир бала өз колу менен жасаган оюнчук же буюм абдан баалуу. Ошол үчүн балдарга туура багыт берип, алардын келечегине кам көрүү ар бирибиздин милдетибиз.